урматтуу ажекелер, бизде бир эки маселе бар. Алымдар менен, сиздер менен кеңешип, сиздер менен чогуу чечпесек болбойт. Биринчи маселебиз, урматтуу ажекелер, снос боюнча да билем, снос боюнча абдан жакшы жардам берип атасыңар. 3-4 мечит сызыкка чыгып калып атат. Ушуну көрсөтүп берсеңиздер монитордон. Мынабы ушул прямо тротуарда турат да. Анан мен өзүм мечит курган киши катары билем, мечит бузгандан кийин ордуна мечит куруш керек деп. Но тем не менее ошо сиздер менен кеңешейин деп, урматтуу ажекеси менен кеңешейин деп, кандай кылсак болот, кийин азыр мына көрүп бүткөндөн кийин жол жобосун айтып берсеңиз. Эгер бул мечитти албасак, ар жагында магазиндер бар экен да. Снос деп жазып койдук. Ал уже атаңдашат да, мечит алынбайбы депчи. Так, дальше көрсөтүңүздөр. Сүйүнбаевдагы мечит, геологоразведкада. Бул тек Козерог, тротуарга чыгып калган. Ушул мечиттин дагы көрдүңүзбү мынеке? Тротуарда отурат. Мына үйдүн створу. Забор деле кетип 3 метр бияка чыгып тур да. Забор чыккан. Мейли бул забор калсын, только мону алыш керек болуп да. Козерогунча леса менен кошуп. Черемушкадагы эме, жанагы Волгоградский көчөдө. Бул бизге тазалап беришти. Абдыразакова көчөдө, Тилеке Батырдагы көчө бул прямо эмен боюнда турат. Ак буранын боюнда турат. Бул да алыныш керек. Кызыл ушулардын баарын снос кылыш керек, урматтуу ажекелер. Ушул боюнча бир чечим кабыл алып берсеңиздер. Себеби бул маселелерди чечпесек, биз тротуарда кура албайбыз, лотокто кое албайбыз, зеленый зонада болбойт. Ушул маселени ажекелер чечип бериңиздер. Ушул боюнча сунушуңуз кандай, ажеке, сиздин? Алла разы болсун. Негизи биздин айта турган биздин кызматкерлер жинди сүйлөйбүз, жинди Алла Тааланын өкүмдөрүн айтабыз. Ошол кылып аткан иштердин бардыгы ушул. Ассалому алейкум туугандар. Сиздер менен Сот Савдо интернет магазини. Көрүп турасыздар, бул жерде миноксидил деген дарыбыз бар. Сакалыңыздарды, чачыңыздарды өстүрүп берүүчү дары болот. Анан бул жерде семиртүүчү дарыларыбыз бар. Женский здоровье деп коет. Могул жерде печеньге бар, почкага бар, нервке бар. Дары өтө жакшы. Простатитти лечение кылып берүүчү, куртту чүрүп берүүчү дарылар бар. Жаш балдарга дагы болот, чоң адамдарга дагы болот. Бул жерде арыктатуучу дарылар бар. Арыктай албай жүрөмүн деген туугандарыбызга, агдакка жана псориазга мондай дарылар бар. Айтсаңыздар, доставка кылып беребиз. Санкт-Петербург, Москва, башка областтарга, Кыргызстанга тоже доставка кылып беребиз. Көп келип атат негизинде. Эгерде биздин кандайдыр ишкана жерлерде жол болуп кала турган болсо, ал алыныш керек. Факт ошондой. Ал эми бул жерде бул мечиттердин келсек, бул негизи алынат. Бул сменкасы алыныш керек. Аркылы жана дааратканасындагы бул алынбаса болбойт. Экинчи маселе, башка мечитти жылдырасызбы? Мына мечит боюнча жана сиз айтып аткан мечит боюнча негизинде бул туура жолго түшүп калганына байланыштуу жамаатка биздин орун басарлар барып түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү бардыгына. Эми алардын талабы ушул жерде артында шоро бар экен. Шоронун жанында Максим Шоро сатылган компаниячы. Булардын артында да бир аз жери бар экен өзүнүн. Бир 5 сотке жакын мечитче турган жер бериле турган болсо, жамаатка кеч айтып түшүндүрүп койдук. Кыскасы бул сүйлөшүлдү. Айттык, түшүндүрдүк. Жолдун ортосунда чыгып кала турмаса бир жалгыз сопой мечит турбайт деп айтсак, ошо бир мечитке ылайык жердин маселесин сурашты. Жамаат ушул жерде. Значит, шоро менен сүйлөш керек экенбиз да. Башка жерге алып көмбөй койсо кандай кылабыз? Эми ушул жер болбосо дагы ушул жакынкы жерде жер болсо бура беребиз да мечитте. Ал сөзсүз деген жери жок. Кийинкине өткөсөңүз. Волгоградский боюнча, мына мечит боюнча өткөндө ана ыдырыштан чыгып алып, элдин баардыгы бул муфтиге чейин жетип. Бул жерде жамаат эми кечегиде сиз келип ачылгандан кийин ачылды да. Бул наракта жол бар экенин ушул жерде жашаган биз деле билбейт экенбиз да. Мечиттин сол жагында жана көпүрөнү. Билбейт экенбиз. Билбейт экен. Чоң жолго түшө турган. Бирок ошол жерде архитектура башында уруксат берип аткан мезгилде элдерге эскертилген экен. Жамаат кол топтогон экен. Жамаат ошого кол коюп берген экен. Эгерде чында ушундай болуп, ошо күн келсе, бузуп беребиз деп. Ал жамаат менен да сүйлөшүлдү.
имамды чакырдык дагы жамаат менен мына орунбасарлар жөнөтүп барып ордуну тактап мына силер берген убаданын убактысы келди мына. Келишим катты болду. Деп алар уже билип турат. Чечимдечи кандай чечим кандай чыгышына алар макул болуп турат. Ушул мечиттин жанында сүрөт коюңузбу. Университет институт бар экен, жанында жер бар экен. Кече ошону келишиптир магачы. Кызыл. Видеосу. Кызыл тарапта. Мына кызылдын жанында экөөнүн ортосунда бир 5-10 сотиктей жер бар экен. Имамдар ошону кече көтөрүп келиптир магачы. Мына бузула турган болсо ушул жерде бизге алып берсеңиздер депчи. Анан ошону биз силерге видеосунда тартып таштап койдук. Ал кимге караштуу жер биз билбейбиз. Анан башка жер жок да. Ошол жерге мечит алгандан кийин кайра мечит коюп койсок, буюрса эч нерсе болбойт. Ооба. Эч нерсе жок. Анан эгерде кайра коюлбай калса эле неме кылат билесиз. Анан бүгүнкү мечит боюнча эң акыркы видеоңузду коюңузбу. Мына мечит боюнча. Бул намазкана эле экен ажеке, Бизде баягы госкомиссиядан мечиттердин бардыгы мечитте өтөт да. Намазкана дегенди жок кылгыла деп жок кылган. Мечит, бирок бунун немеси жок. Проблемасы жок. Бирок ушул айлана тегеректе мечит жок болгондуктан башында уруксат бергенбиз да. Эгерде ушул жерден жакын жерден жер табылып калса, бунун немеси жок. Жамаатка да башында эле түшүндүрүлгөн. Жамаат азыраак, бирок мечит жок башка. Жай табылып калса эле бул деле кетет. Мечит боюнча ажеке. Мен жүрөгүм ак, мечит боюнча дагы айтып коеюн ажеке, ороз өзүмөн айтып коеюн. Мына ошо эге бузулган мечиттерге, бузула турган мечиттерге мен өзүм жеке өзүмдүн каражатымдан жардам берем ажеке. Эч кыжаат болбоңуздар. Кудай кааласа, мен мечиттер боюнча жүрөгүм ак. Мен жардам берем. Кыскасы ажеке каршы эмессиздер, Жок. Каршы эмессиздер. Алымча кошумчалар жокпу биринчи маселе боюнча?